Я уже объяснила, почему мы считаем, что эта сумма адекватна. Эта сумма исчисляется из... Бұл сумманың қандайша пайда болғанын мен түшіндіргім. Бұл моралдық азап чеккенден өлчөмінен келіп шығады. Райымдың жена анын үйбілесінің атын дейірлік, арбір елі басылма, арбір интернет бұлақ улам-улам илештіріп әлі жаза өреді. Мындай жағдай анын үйбіле мүшелерді, жена анын абыройына тасирин тигізбей қойбайды. Арбір сөз үчүн жооп бериш керек. Алемесіз айтқандар бойынша айта кетсем, ошол дәлелдердің барын сотқа алып келгіле. Сот аға баа берсин. Біз өзіміздің дәлелдерді келтіребіз. Силер өзіңөрдікін бергіле. Бардық тарап қолынан келишінче өзінікін дәлелдегенге аракет кылады. Свои доказательства, вы соответственно свои. В рамках состязательности сторон каждый будет доказывать то, что может. Заявление поступает, еще раз напоминаю, 9 числа. Арыз соттун төрайымы Ибраимоваға 9 декабрда келип түшкөн. Ал ошол эле күнү арызды өзүн өткөрүп алат. Мыйзамда каралган 5 күндүк мөөнөттү күтпөстөн эле эртеси күнү арызды караганга киришет. Арызды кабыл алардан мурда сот арыз канчалык деңгээлде туура жазылган логикасы бар экенине баа бериши керек. Жоопкерлер ушул күнгө чейин соттон доо арыздын көчүрмөсүн, эсепти камакка алуу тууралуу аныктаманы жана соттук отурумга чакырууну алыш элек. Эсептери камакка алынганын алар банктан билип атат. Ал эми бүгүнкү күнгө дайындалган соттук отурум тууралуу алар Бишкек шаардык сотунун пресс-релизинен билип жатышат. Соттор кандай башаламандык кылып атканын эми көрүп атасыңарбы? Какой судебный беспредел опять происходит?